Жана банкрот болгонунда ИП'нин ичиндеги товарлар эмне болду дейт? ИП'нин ичинде товарлар эч нерсе болбойт. Ал ИП'нин ичинде мен товарым ал футбол эмес да. Мен киргизген эмесмин мен. Ал менин карманымда болчу. Мен ал мен деле жанымда эмес, ал базарда элдики ээлеп турган бойдо эле. 0 стоп стартынан жооп саласың, болду. Эч нерсе куратып койсоң, ошо калып кеткен акчам болду, болду. 70 канчамы, 80 группа. Вот, Бакуля, ФБС-тин эң чоң жакшы жагы ошол да, товар сенин колуңда да, анан ал немеде Wildberries'in сайтында жөнүнө электронный версиясы бар да, так что вдруг ИП'ң жабылып кетсе товарыңыз складта калып кетти деген нерсе жок, ал жаныңда болгон үчүн без проблем.